Нормально деген да. Солдат, да? Солдат. Мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматынын билдирүүсү боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын чек арачыларынын ортосундагы ок атышуу токтотулду. Бул чыр-чатак тажик аскер кызматкерлери тарабынан чагымчыл аракеттер менен коштолуп, күтүүсүздөн кыргыз чек арачылары жана кыргыз жарандары тарапка ок атылган. Азыркы убакта Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара аймагындагы кырдаалды турукташтыруу боюнча Кыргыз Республикасынын Баткен багыты жана Тажик Республикасынын Исфара багыты боюнча чек ара өкүлдөрүнүн жолугушуусу болуп жатат. Атышуу учурунда Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматынын 3 аскер кызматкери ар кандай даражадагы жаракат алып, аларга өз убагында тиешелүү медициналык жардам көрсөтүлдү. Жалпы республика аймагында өзгөчө кырдаал режими сакталат. Анын мөөнөтү дагы узартылат, дейт Сооронбай Жээнбеков. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков өлкөдө өзгөчө кырдаал режими сакталып, мөөнөтү дагы узартыларын айтты. Бул тууралуу президенттин улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгы менен куттуктоо сөзүндө жазылган. Анын айтымында акыркы учурда бир тарапта коронавирус илдетинин кесепеттери, экинчи жагында экономикага тескери таасир этчү коркунучтар турат. Жээнбеков дүйнөнү дүрбөлөңгө түшүргөн кырсыктан элди аман эсен алып чыгуу үчүн болгон күч аракет жумшалып жатканын белгилеп, илдеттин жайылуусуна бөгөт коюу үчүн өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдери киргизилгенин эске салды. Эми экономикабызды жандандыруу үчүн ишкерликтин айрым багыттарына уруксаат берилди. Алар өз жумушун кайрадан баштады. Мындан ары бардык тармактар боюнча бизнес ишмердигин акырындап ордуна келтирүүгө муктажбыз. Бирок адамдарыбыздын ден соолугу жана өмүрү баарынан кымбат. Ошондуктан жалпы республика аймагында өзгөчө кырдаал режими сакталат, анын мөөнөтү дагы узартылат. Өзгөчө абал режими алынып салынса да, ар бирибизден катуу тартипти сактоо, санитардык гигиеналык эрежелерди бекем кармануу талап кылынат, деди президент өз сөзүндө. Өлкө башчы коомдун саламаттыгы үчүн мамлекет жооптуу экенин айтып, бирок оорунун жайылып кетүүсүнө жол бербөө үчүн ар бир жаранда өз жоопкерчилигин сезүүгө милдеттүү экенин баса белгиледи. Коомдун, өзүбүздүн, балдарыбыздын, жакындарыбыздын ден соолугу жана өмүрү үчүн мамлекет менен чогуу ар бирибиз жоопкерчиликти моюнга ала турган учур келди. Барыңыздарга бүгүнкүгө чейин тартипти сактап, медициналык талаптарды аткарганыңар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Мындан ары да бекем тартип, биримдик менен бул аракеттер улантылат деп айтылат кайрылууда. Булак Ренкейдж. Москвадагы хостелде акысыз жашап жатышкан казак-орус чек арасында калып калган кыргыздар боюнча элчиликтин билдирүүсү. Орусиянын Москва шаарында хостелдерде акысыз жашаган кыргыздар бардык эскертүүлөргө карабастан чыгып кетишкен. Бул тууралуу Кыргыз өлкөсүнүн Орусиядагы элчилигинен кабарлашты. Буга чейин Оренбургда эмгектенген мигранттар март айында Москвадагы хостелдерге жайгаштырылган. 29 марттан бери хостелде акысыз жашап жаткан жарандар элчиликтин диаспоранын эскертүүлөрүнө карабастан Казакстан аркылуу мекенге кайтабыз деген максатта чыгып кетишкен. Алар Солилецк шаарында казак-орус чек арасы аркылуу жарандарды өткөрүп жатыптыр деген кепти угушкан. Биз аларга чек арадан 16 марттан бери күтүп жаткан жарандарды гана өткөрөрүн бир нече жолу эскерттик, дейт мекеменин басма сөз катчысы. Кече 7 майда мекенге кайтып келе жаткан 70ке чукул кыргыздар казак-орус чек арасында калып калышканы кабарланган. Чоңлайдагы мектепке даярдалган обсервация, жашоочулар эмнеге дүрбөлөңгө түштү? Чоңлай районунда Тажикстандан келген жарандарды айылга киргизбейбиз деген тургундарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз катчысы Жеңишбек Ашырбаев билдирди. Анын айтымында кече 7 май күнү Чоңлай районунун Жекенди айыл өкмөтүнүн тургундары Тажикстандан келе турчу жарандарга мектептерден обсервация үчүн орун даярдалып жатыптыр деген туура эмес маалыматтан улам дүрбөлөңгө түшүшкөн. Жеңишбек Ашырбаев Чолбусунун 9 тургуну Тажикстанга барып, кайра Кыргызстанга кайта албай калганын билдирди. Бүгүн 8 майда алар кайтып келет деп күтүлүп жатат.
Туугандарына барып Кыргызстанга келе албай калган 9 жаран чек арадан өтүү боюнча кайрылып өткөрүлө турган болгон. Алар үчүн райондун борборундагы аймактык ооруканадан обсервация үчүн орундар мындай жарандар дагы көп болуп калышы мүмкүн деп мектептерде даярдалган. Бирок аны жергиликтүү жашоочулар туура эмес түшүнүп дүрбүлөңгө түшүшкөн. Кече 7 май күнү элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Тажикстандан келе турган 9 жаран Дара Откоргондогу ооруканада 14 күн обсервацияга жаткырылат. Анализдеринен коронавирус аныкталбаса үйүнө жиберилет. Алар чүйдө жашаган кыргызстандыктар, деди Жеңишбек Ашырбаев. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Нуркыз Кадырбек кызынын айтымында бүгүн Чоң Алай районунун акими Жумайдулла Жапаров Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасына барып, ал жактагы абал менен таанышат. Кыргызстандын 9 жараны боюнча Тышкы иштер министрлигинин кызматкерлери менен биргеликте иштери жүргөн. Райондун акими түштөн кийин толук маалымат берет, деди Нуркыз Кадырбек кызы. Чоң Алай районунун Карамык айылы Тажикстандын Жергетал району менен чектешет. Жарандар чек арадан Карамык көзөмөл өткөрмө бекети аркылуу өтүшөт. Булак Турмуш Кейч. Дордой тарапта ачкачылыктан адамдар кулай башташтыбы? 8000 үй бүлө Дордойдо жана 560 үй бүлө Алтын Казыкта 2 күндөн бери тамак ичпей кулагандар бар экен. Дордойдо ачып жумуш кайра башташ керек, же азык-түлүк таратылсын деп саясатчы Элдар Абайкиров баракчасына жазып чыкты. Настоящее время теле берүүсүнө Бишкек шаарынын жанындагы жаңы конуштарда коронавирус пандемиясынан улам карантин учурунда ачкачылыкта жүргөн тургундары жөнүндө тасма тарткан. Бүткүлдүүнү коронавирустук пандемия менен күрөшүп жаткан учурда Бишкектин чет жакасында жашаган адамдар ачкачылыкта калууда. Толугу менен обочолонуп, адамдар 1 айдан ашык убакыттан бери жумушсуз, акчасыз жана тамак ашсыз жашап жатышат. Келип жаткан гуманитардык жардам көптөргө жетпейт жана бийлик алардын жардам сурап кайрылгандарына көңүл бурбай жаткандай сезилет. Биз коронавирустан эмес, ачкачылыктан өлөт окшойбуз, дейт алар. Булак Компромисс Кейчи. Бүгүн 8 май күнү Улуттук онкология жана гематология борборунда бир медициналык кызматкерден коронавирус аныкталганы маалым болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Коронавирус жуктурган кызматкер менен жакын байланышта болгон медицина кызматкерлери аныкталып, баарынан ПЦР анализ алынды. Алар көзөмөлдө болушат. Элдин арасында байланышта болгондор жок. Анткени бул дарыгер акы төлөнбөгөн эмгек өргүсүндө болуп, бейтаптарды кабыл алган эмес. Ошондой эле Саламаттыкты сактоо министрлигинин буйругуна ылайык 10 майга чейин пландалган бейтаптарды кабыл алуу жокко чыгарылды. Эпидемиологиялык иштер уланууда. Дезинфекциялык иштер жүргүзүлгөндөн кийин бейтапкана штаттык тартипте иштей баштайт деп жазылат маалыматта. Орусияда 3 кыргызстандык коронавирустан каза тапканы кабарланды. Орусияда COVID-19 илдетинен каза болгон кыргызстандыктардын туугандары маркумдардын аты жөнүн жашыруун калтырууну өтүнүштү. Жалал Абад облусунда туулуп өскөн 51 жаштагы мекендеш 25 апрелде Москвадагы ооруканада каза тапкан. Туугандары ал бир топ жылдан бери Орусияга келип кетип иштеп жүргөнүн, бронхит менен ооруганын айтышты. Акыркы жолу Москвага мартта ишке келип, апрелдин ортосунда сыркоолоп жатып калган. Тууганы буларды айтып берди. Кадимки сасык тумоодо эле башталган. 2 жума ошентип жүргөн, дем жетпей кыйнала баштаганда тез жардам чакырыштыр. Анан жандандыруу бөлүмүндө 4 күн жатты. Өз алдынча дем ала албай калгандыктан ИВЛ аппаратына туташтырышты. Чынында акырына чейин эмне болуп жатканын билген жокпуз. Ооруканага телефондон эле байланышып турганбыз. Кийин сөөгүктү бергенде маалымдамада COVID-19 деп жазып коюшуптур. Жабык табытта берилген сөөгүктү туугандары 1 жумада Кыргызстанга жеткирип, Жалал Абад облусунда жерге беришкен. Ал эми маркум менен Москвада бирге жашаган жана байланышта болгон адамдар карантинге алынган. Айылга түнүндө жеткирип, эртеси жерге бердик. Москвада каза болуп калды деп эле коронавирус жөнүндө эч кимге эч нерсе айткан жокпуз. Чоңоюп калган балдары бар. Аялы карантинде деп түшүндүрдү тууганы. Маркум Орусиянын жараны болгондуктан пандемияга байланыштуу чек аралардагы чектөөлөрдөн улам сөөгүктү Кыргызстанга алып кирүүдө бир топ кыйынчылыктар болгон. 5 майда Сургут шаарында каза болгон атасынын сөөгүн коштоп барган келин Орусиянын жараны болгондуктан Кыргызстандын чек арасынан өткөрбөй жатышканын Азаттыкка кабарлаган болчу. Өкмөткө кайрылышкандан кийин алар чек арадан өткөрүлгөн. Ушул күндөрү ковид илдетинен Москвада Ош облусунун Ноокат районунда 1962 жылы туулган эркек, Жалал Абад облусунун Нокен районунда 1969 жылы туулган аял каза болгону кабарланууда. Алардын жакындары маалымат берүүдөн баш тартышты. Орусияда иштеген 750 миңдей кыргызстандыктын канчасында коронавирус аныкталганы расмий айтыла элек.
Ошол эле кезде илдет аныкталып, ооруканаларда жаткан жана үй шартында дарыланып жаткан ондогон кыргызстандыктар тууралуу кабарлар бар. 5 майда Псков облусунда курулушта иштеген 38 кыргызстандыкта коронавирус табылганын Орусиянын органдары кабарлашты. Ал эми Кыргыз элчилигинин маалыматы боюнча быйыл январь-апрель айларынын ичинде Москва шаары менен Москва облусунан 27 маркумдун сөөгү Кыргызстанга жөнөтүлгөн. Соңку күнү Орусияда коронавирус 11.231 кишиден табылып, илдетке чалдыккандардын саны 177.000 адамдан ашты. Оорудан 24.000 киши айыгып, 1625 адам бул илдеттен каза болгону расмий айтылды. Кара Суу районунда Улуу Ата мекендик согуштун 2 ардагерине белекке унаа берилди. Ардагерлердин бири Сарай айыл өкмөтүнүн тургуну Маккамбай Абдикаримов. Ага айыл өкмөттүн бюджетинин эсебинен Жигули унаасы тапшырылды. Унааны Кара Суу районунун акими Тилек Матраимов тапшырды. Ал эми унаалуу болгон экинчи ардагер Папан айыл өкмөтүнүн тургуну Бедел Максатов. Ага дагы айыл өкмөттүн бюджетинен Жигули унаасы тапшырылды. Унаанын ачкычын аким Тилек Матраимов жана айыл өкмөттүн башчысы Курбанбек Мияшев тапшырып, ардагерлер улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата Кыргызстандын юбилейлик медали жана 20 000 сом акчалай сыйлык менен сыйланды. 100 жаштагы апага жаңы кыргыз паспорт берилди. Өзгөн шаарынын 100 жаштагы тургуну Саламатхан Малабекова биринчи жолу Кыргыз Республикасынын паспортун 46 жылдан кийин алды. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматы билдирет. Ал 1920-жылы Өзгөн шаарында төрөлүп, ошол жакта жашап келет. Туулгандыгы тууралуу жана нике күбөлүгүнүн жок болгондугунан паспорт ала алган эмес. МамКаттоонун жергиликтүү бөлүмүнүн кызматкерлери өз эсебинен жана документтерин калыбына келтирүүгө жардам берип, ID карта жасатышты. Паспорт салтанаттуу түрдө Белек Бишкеги менен кошо тапшырылды. Саламатхан Малабекованын 6 уул кызы, 28 небереси, 106 чөбүрөсү жана 61 кыбырасы бар. Булак Компресс.